Үйге кеч курун келди. Үйдө отурушат эле көчөдөн дөңгөлөктөр кылдырттап аттардын бышкырганы угулду. Ата деп чур этишип сыртка атып чыгышты. Караса атасы арыктап күнгө биротоло кап кара болуп тоткан. Куду ынды каранын өзү. Үстүндөгү кийими да мусапырдан бетер самтыраптыр деп кийин апасы айтып жүрдү. Өтүгү гана жаңы кырым өтүк экен. Биринчи жетип мойнуна асылган Ажы Мурат болду. Ошо ойдон жабышып түшпөй койду. А өзү ыйлап жүрөт. Ата, атаке, ата, атаке дегенден башка сөз айта албай шолоктоп ыйлап жүрөт. Атасы аны бооруна бекем кысып, өзү да жашып алыптыр. Аңгыча коңшулар жетип келишти. Ата менен баланын учурашканын карап алып, алар жашыды. Апасы болсо жетин албай делбиреп, алдына бир чыгып, артына бир чыгып, Ажы Муратты атасынан бөлө албай күйпөлөктөйт. Кое бер атаңды, болду. Жалгыз сен эмессиң го, башкалар да учурашсын, болду эси жогум ай. Карачы, атаң менен учурашайын деп эл келди. Ажы Мурат атасынан ажыраар ою жок. Ушуларды эстеп жүрүп, Султан Мурат жүрөгүнөн бирдеме козголуп, ачуу ысык тоголок тамагына келип тыгылганын сезди. Каңыргы түтөдү. Оозунун ичи туз даамдана түштү. Эч качан ыйлабайм деп эрдемсинип жүрбөдү беле. Аны ойлоп тиштене баш чулгуп алды. Сабак деле жүрүп жатыры. Инкамал апай эми Ява, Борнео, Австралияны айтып турган экен. Дагы уксаң дагы укмуш жерлер. Суугу жок, түүлүк жай. Крокодили, маймылы көп. Пальма өскөн, кулак укпаган ажайып нерселер. Эң бурун айтсаң укмуштун укмушуга күчүгүн боор баштыгына салып алып чаап жүрө берет дейт. Ойлоп тапканын карасаң, жок, ошол өзү ойлоп турбу. Табияттын жаратканы да. Султан Мурат эң куруну көргөн эмес. Көрбөгөн нерсени көрдүм демекпи? Бирок көрбөгөнүнө ичи күйөт. Ажанагы пилди, маймылды, дагы бир топ жан жаныбарларды жакын жерден өз көзү менен көргөнү ырас. Колун сунса жеткидей эле жерден көргөн. Уулунун өлгөнүн өз көзү менен көрүп ишенмейинче биротоло түңүлмөйүнчө жаны жай табар эмес. Андан соң тагдыр ушул экен деп отуруп бермек. Баарынан да уулунун аты дайынсыз кеткени тынчытпайт. Ат соо экен, жөн эле катуу үркүп качып бериптир. Колдөскөн жаныбар эртедир кечтир үйүрүн издеп келүүсү керек эле. Үзөңгүдө сүйрөлгөн уулунун чалдыбары чыккан денесин сүйрөп келмек. Андай шумдукту көргүлүк кылбасын деген күндө да уулунун тамтыгы жок сөөк үстүндө бугун чыгара чыңырып жашын төгөтө ыйлап алмак, эки бетин жошолонто тытып пендесинин арыз арманын каргышына алатын угаар теңир көктө бар болсо жердеги шордо калганды кордо калганды бүт айтып анан эңшерилип отуруп калмак. Иштен күдүктөнүп кыйналбай үмүт тилектин баарынан айрылып бүткөн соң калган жашоо тузсуз болуп эчтемеге буйдалбай өлүмгө даяр туруп бермек. Бирок уулунун сөөгү табылбады, аты кайтып келбеди. Ар кандай жоготуу бара бара баасындан тайып кайгы бара бара өчө берет. Ошондой болуп тууган туушкан акырындап анын уулуна унута берди. Бирок эненин кайгысы бөксөрбөдү, эне гана унута албады, түңүлө албады. Ой санаасы баягы тегеректе чаркы мерилип жүрө берди. Атына эмне болду? Эр токуму да табылбайбы? Жа дегенде курал жарагынын бирдемеси табылса да уулу тууралуу бир бар деш угар эле. Үрккөн ат чарчап бүткөн бир жерде жүнжаңдар кармап алышы да мүмкүн эмеспи? Артык дөөлөт баш жарбайт. Абзели мыкты артык башат жоктон табылган мүлк эмес баларга. Андай болгондо үзөңгүдө сүйрөлүп жүргөн уулун эмне кылышты? Көмүп салыштыбы? Же иткушка жем кылып таштап кете бериштиби? Эгер ошого чейин уулунун чымындай жаны чыга элек болсочу, кыйноосун узартпай өлтүрүп салыштыбы? Же кыйналып жатып өлсүн деп айталага таштап кетиштиби? Же ак окус? Күдүктөнгөн санаанын чеги жок. Найман эне мына ушундай күндө жүргөндө алиги кайрылып түшүп калган соодагерлер чай ичип отуруп сары өзөктөн көргөн жаш маңкурт туурасында кеп салуу менен өздөрү байкабай эненин жанчылып бүткөн жанына учкун ыргытып кетти. Күдүгөйгө эненин жүрөгү коол жыйкакты. Дайынсыз жоголгон уулу
ошо болуп жүрбөсүн деген күдүк улам өчөгүшүп ээлей берди. Ошо маңкуртту кайдан жайдан болсо да издеп таап, уулал эмес экенине көзү жетмейинче тынчый албасын билди.